Кыргызстанда коронавирустан айыккандар боюнча көрсөткүчтүн начарлоосу токтой элек. Коронавируска каршы республикалык жаңы штабтын 10 июлдагы маалыматына караганда ооруканага жаткырылгандардын 33.4% айыгып чыкты. 10 күн мурда 29 июнда сакайып кетүү көрсөткүчү 45.7% болчу. Жалпысынан 18 марттан 10 июлга чейин өлкөдө коронавирус 9358 адамдан табылды. Алардын ичинен 122 бейтап кайтыш болуп, 3134 бейтап айыгып кетти. Кыргызстанда быйыл пневмониядан каза болгондор былтыркыдан дээрлик 2 эсе көп. Саламаттык сактоо министрлигинин бөлүм башчысы Айнура Ахматова бүгүн билдиргендей, былтыр жылдын алгачкы 6 айында бул илдеттен 318 бейтап кайтыш болгон. Быйыл коронавирус эпидемиясы башталгандан 3,5 айдан бери пневмониядан көз жумгандардын саны 350 адам болду. Эпидемия башталганын бийлик март айынын соңунда жарыялаган. Ошондон бери пневмония деген диагноз 3829 адамга коюлду. Канча бейтап айыгып чыкканы тууралуу расмий маалымат айтыла элек. Кыргызстан коронавирусту дарылоодо вируска каршы Авифафир дарысын алуу үчүн Россия тарап менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Ахматова брифингде билдирди. Буга чейин аталган дары Казакстанга алып келингени тууралуу айтылган. Ахматова өткөн жумада Россиядан Кыргызстанга дарыгерлер делегациясы келгенин эске салды. Делегациянын курамында Бакулев атындагы илим изилдөө институтунун өкүлдөрү, реаниматологдор да бар болчу. Авифафир дарысы боюнча маселе көтөрүлгөн. Биздин эксперттик топ дагы бул сурууну карап жатат. Министрлик болсо Россия тарап менен сүйлөшүү жүргүзүлдү, деди Ахматова. Чет жактан алынып жаткан каражаттын эсебинен коронавирустун жайылышына бөгөт коюу иш-чараларына 2,2 миллион доллар бөлүнгөн. Бул туурасында вице-премьер Эркин Асрандиев брифингде билдирди. Белге кетсе, Кыргызстан чет элек донорлордон кредит жана грант түрүндө 627,3 миллион доллар сураган. Бүгүнкү күндө финансы министрлигинин эсебине 321,4 миллион доллар келип түштү. Анын 2,2 миллион доллары медициналык жабдуу жана каражат алууга берилген. Бул акчаны дүйнөлүк банк берген. Кыргызстан жети эл аралык каржы институтунан каражат алууда. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында вице-премьер-министр Эркин Асрандиев билдирди. Асрандиев белгилегендей, ал жети эл аралык каржы институттан 627 миллион доллар алуу боюнча сүйлөшүлүп, алдын ала макулдашуу болгон. Алар эл аралык валюта фонду, Азия өнүктүрүү банкы, Дүйнөлүк банк, Азиялык инфраструктуралык инвестиция банкы, Ислам өнүктүрүү банкы, Европа биримдиги жана Немис өнүктүрүү банкы. 627 миллион доллардын 321 миллион доллары келип түштү. Ал негизинен эл аралык валюта фондунун каражаттары 242 миллион доллар, Азия өнүктүрүү банктан 50 миллион доллар, Дүйнөлүк банктан 2 миллион доллардан ашык каражат жана Европа биримдигинен 27 миллион доллар келди, деди ал. Балыкчы шаарына жакын жерде болгон жол кырсыгынан каза болгон 3 киши бир үй бүлөнүн мүчөлөрү болуп чыкты. Бул тууралуу Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык, 9 июль күнү саат 10:20 чамасында Балыкчы шаардык ички иштер башкармалыгы Торугарт Бишкек автоунаа жолунун 189 чакырымында 2 унаа сүзүшкөндүгү тууралуу билдирүү түшкөн. Окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу барып, Балыкчы шаарынын 46 жаштагы тургуну айдап бараткан Volkswagen Passat жеңил автоунаасы менен 50 жаштагы айдоочу башкарган жүк ташуучу унаасы кагышкан анык. Анын кесепетинен жеңил унаанын айдоочусу, анын 42 жаштагы келинчеги жана 12 жаштагы уулу каза болгон. Андан сырткары 8 жаштагы кызы, 14 жана 16 жаштагы 2 бала түрдүү жаракат менен шаардык оорукананын жандан туруу бөлүмүнө жеткирилген. Аталган факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, Жазы кодексинин 297 беренеси автотранспорт каражаттарынын кыймылынын жана аларды эксплуатациялоонун коопсуздук эрежелерин бузуу боюнча сотко чейинки өндүрүшкө алынып, тиешелүү экспертиза дайындалды. Мурдагы саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев медициналык каражаттарды чет өлкөгө саткан деп шектелүүдө. Бул тууралуу укук коргоо органдарындагы ишенимдүү булак 24KG сайтына кабарлады. Укук коргоо органдары аткаминерлер жеке коргонуу каражаттарын жана бет каптарды сыртка саткан деп эсептешет. Бул ишти териштирип жаткан Финпол азырынча комментарий бере элек. Алар азыр тергөө жүрүп жатканын, маалымат кийинчерээк бериле турганын айтышты. Космосбек Чолпонбаевди бүгүн да суракка чакырышканы белгилүү болду.
Бүгүн 10 июлда Новосибирск Бишкек каттамындагы чартердик учак менен 192 кыргызстандык жаран учуп келди. Алардын арасында жаш балдар да бар. 26 июнда кабыл алынган чечимге ылайык чет жактан кайтып келгендер эгер оорунун белгилери жок болсо аэропорттон үйүнө кое берилет. Ал эми оорусу байкалгандар дарыланууга жөнөтүлөт же ооруканага жаткырылат. Ошто бейтаптарга акысыз медициналык кеңеш берүү борбору ачылды. Бейтаптарга медициналык кеңештер онлайн түрүндө берилет. Онлайн кеңеш берүү борборунун демилгечиси жаш ишкерлер ассоциациясынын Ош облусундагы өкүлчүлүгү. Өкүлчүлүктүн жетекчиси Азамбек Жээнбаев билдиргендей, медициналык кеңештерди адис дарыгерлер беришет. Саламаттыгынын коопсуздугу үчүн жумуштан убактылуу бошотулган жашы 60 ашып калган бир нече адис дарыгер менен сүйлөштүк. Алар терапевт, пульмонолог, эндокринолог адистер. Биз алардын ар бирин өзүнчө иш бөлмө коргонуучу каражаттар жана телефон менен камсыздап беребиз. Алар телефон аркылуу, WhatsApp аркылуу кайрылган адамдарга медициналык кеп кеңеш берип, үйдөн туура дарыланып, режимди туура сактоого үйрөтүшөт, деди ал. Жээнбаевдин айтымында муну менен учурда ооруп, бирок ооруканага кайрыла албай жаткан адамдар онлайн болсо да медициналык жардам алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Кыргызстанда дары-дармекке болгон баа кескин көтөрүлүп кетип, айрым дарылар жетишсиз болууда. Дары-дармекке болгон тартыштыкты жоюу үчүн президент саламаттыкты сактоо министрлигин көзөмөлгө алууга чакырган. Ушундай оор мезгилде кайсы фармацевтикалык компаниялар, кайсы ишкерлер, кайсы аптекалар эл кыйналып турганда, мамлекет кыйналып турганда ошодон пайда таап, чөнтөгүн капшыгын толтурам дегендер боюнча буга тизме бергиле. Алардын баардыгы чара көрүлөт. Айыл чара көрүлөт. Булар накта элдин душманы. Булар менен айыл күрөш керек. Оор мезгилде атайлап элди нараазылык кылайын деген дагы адамдар болуп атпайбы? Аларга биз мыйзам жолу менен гана туруш керекбиз. Президенттин сөзүн саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов тыңдабаган шекилдүү. Себеби Бишкектеги баардык дарыканаларда дары-дармектин баасы асманга чыгып кеткен. Аптека именин масканын баасы 27 сом деп турат. А, это было. Было это. Китайская маска была, да. Азыр канча сом баасы? Азыр деген 15 сом. Азыр 15 сом. Басында эски баа азыркыга чейин турат бул жерде. Кандай? Азыр ошо потому что мы только вот продали последний. А так нет сейчас уже. Азыр антисептиктер. Антисептиктер вот баа. Азыр данный время эме канча сом? 15 сом. 15 сом. Кымбат да бирок жок ошол кымбат баа да таппай атабыз. Кээ бир аппараттар аскарбинкалар аткаскалар таштап албай атабыз. Фирмада жок. Гепарин. Нет, его сейчас кинула. Гепарин таппай жүрөсүңөр кагызды. Гепарин канчадан болот экен? Башка баасы. Эже гепариндер канчадан сатылды негизи? Негиз 5 сом болчу чынуру. Коробкасы 5 мл нагаран. Азырчы эже. Канча эч? Азыр жок болот атасы. Ошо коробкасында канча болчу эле ошо? 5. 500 сом болчу. Бирөө 100 сом болчу, туурабы? Ошондой эле сатылды. Азыр 250-дөн сатылып атат. Жок, бирөөтүгү. Дарыканаларды кыдырганыбызда азыркы учурда бейтаптарга керектелүүчү гепарин, арбидол өңдүү дарыларды бир да дарыканадан таба алган жокпуз. Ошондой эле гепариндин баасы 1,5 000 сомго чейин кымбаттап кеткендигине күбө болдук. Аскарбинканын таблеткасы дефицит болуп атат негизи. Мында 1-2 аптека кирип сатсаң таблеткасы. Кайта Кыргызстанда чыгат. Биз Кыргызстанда чыгат бул аспирин. Эмеден чыгат? Аспирин эмес. Аскарбинка айтып атам. Сокулуктан чыгат, бирок бүгүнкү күндө эмнегедир ошо жок болуп атат. Жок болуп атат, бирок эми может поставка жакшы болбой атабы? 2 күндөн бери жана гепарин деген дарыны анан курантил деген 2 дарыны издеп таппай жүрөм да. Гепарин шаар боюнча жок экен. Гепариндин баасын билдиңизби? Канчадан сатылат ушул дары? Канча сомдон болот деп ошону. Бир ампуласы 250 сом деп атат бир аптекада. 2,5 000 болсо. Дарыканадагы сатуучулар кардарларга дарынын баасын кымбат айтып, биз камера менен киргенибизде өз баасын да айтып, дарыларды өзү каалагандай кымбат сатып жаткан учуруна күбө болдук. Камерасы жок аптекага киргенде ар бир дарыны 10 сом, 20 сомдон даже жанандай кымбат дарыларды 500 сомго чейин кымбат айтып атат. А камера менен киргенде ошол дарылар теңбе-тең баасы түшүп, арзан айтылып атат да. Ремантадин Биовит мурда 60 сом болсо, азыр 121 сом. Ацетил салициловтуу кислота 5 сом болсо азыр 9 сом. Арбидол 400 сом болсо азыр 710 сом. Тайлалхот 236 сом болсо азыр 272 сом. Спрей 480 сом болсо азыр 610 сом. Ингалипит аэрозоль мурда 86 сом болсо азыр 136 сом. Парацетамол 5 сом болсо азыр 8 сом.
Жарандык активисттер өкмөт дары-дармекке болгон бааны көзөмөлдөй албай, элди дары-дармек менен жетишерлик деңгээлде камсыздай албай жатат деп айыпташты. Өкмөттүн чара көргөнүн мен көрө алган жокмун. Эч кандай чара көрүлгөн жок деп эле эсептетилем. Өкмөттүн да чара көрдүк деген менен мен мына өз көзүм менен көрдүм. Эч кандай чара көрүлгөн жок. Ар бир дарыкана колдон келишинче ар кандай баада сатып жатат да. Мындай бир атайын мына бир дарынын баасы Кыргыз мамлекетинде мынча сомдон ашпаш керек деген баягы критерийлердин жоктугунан ушул келип чыгып атат десем болот да. Эгерде биздин өкмөт азыр дары-дармектерге бир кандайдыр бир критерийлерди иштеп чыгыш керек да. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов Кыргызстанда дары-дармекке болгон жетишсиздик жоюлат деп маалымдаган. Бирок азырынча премьер-министрдин айткан сөзү орундалбай, карапайым калк дары издеп каржалып турган чагы. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.